Бермети. Кыргыз элинин бермети Ысык көл тоолуу, туздуу жана тунук көл. Эң терең жери 668 метр. Узундугу 182 километр, туурасы 58 километр. Жалпы аянты 6236 километр квадрат. Ысык көлдүн тунуктугуна жана кооздугуна суктанып, көптөгөн туристтер эс алуу үчүн келип, көлдүн кооздугуна, абасынын тазалыгына жана тунуктугуна суктанып кетишет. Ысык көл жайкысын көлгө түшүп эс алууга ыңгайлуу болсо, кышкысын лыжа тээп эс алууга болот. Анткени Каракол тоо лыжа базасы бар. Ал Орто Азиядагы эң жакшы тоо лыжа базаларынын катарына кирет жана ал жака дагы туристтер абдан көп келип эс алып кетишет. Ысык көлдүн түбү чоң табышмак, анткени байыркы урандылар Ысык көлдүн түбүндө бар. Ысык көлдү көздүн карегиндей сактап, тазалыкты сактап, Ысык көлүбүздү коргошубуз керек.